Жылында туш келген ойлор эле ишке аша бербейт. Ойлор эки түргө бөлүнөт да. Сапаттуу ойлор, анан сапатсыз ойлор болупчу. Ошонун негизинде баардыгы эле мындай ойлоп койсом эле ишке ашат деген бул туура эмес негизи. Балалуу болгум келет десем эле мен заматта балалуу боло албайм да. Анын дагы кандайдыр бир этаптары бар. Турмушка чыгасың, никеден өтөсүң, анан жолдошуң менен бирге жакындык кыласың. Андан кийин боюң дагы болот, аны дагы бир 9 айдан кийин басып көтөрүп чоңоюп төрөйсүң. Төрөгөндөн кийин 18 жыл бою камкордук кылып адам катарына кошобуз да 18 жылдан кийинчи. Ошонун сыңарындай эле мисалы биздин оюбузга ар кандай ойлор келе берет. Негатив ойлор, позитив ойлор. Ошол ойлордун ичинен эң керектүүсүн алышыбыз керек. Анан ошол ойду алып туруп мисалы идея жаралды. Көпчүлүк адамдар мындай идея жаралган учурда заматта ишке ашып кетишин каалайт да. Заматта ишке ашып кетсе, заматта анан мен ошонун жемишин көрсөм дейт. Эгерде адамда идея жаралабы, ошол бала пайда болгондой эле бапестеп, акырындан багып, бөпөлөп, бышып жетилтиш керек. Бышып жетилгенден кийин анан толугу менен уже өзү эле ачылып калат. Аны канчалык тоскоолдук кылсаң деле өзү эле көрүнүп калат да. Адамдар уже байкап баштайт, билип баштайт, сенде ушундай нерсе бар экен, сен ушуну эсип турбайсың, сен ушул нерсени чыгарган турбайсың, сен ушундай нерсе жараткан турбайсыңбы деп адамдар өздөрү эле сурап баштайт да. Ошонун негизинде ойлордун дагы баардык эле түрлөрү ишке аша бербейт. Кандай ойлор ишке ашат? Дайым эле позитивдүү ойлой берсең дагы ал деле ишке ашпайт да. Ошонун сыңарындай ар бир ойду ойлоп жатканда ошону жараттыңбы, биринчи жаралды ошол ой. Эгер ошол ой сага жаккан болсо, аны бышып жетилгенге чейин бапестеп, камкордук менен карап багыш керек. Баккандан кийин баягы өзү бышып жетилгенден кийин өмөсүн берип баштайт да.